Ура! Ура! Кара дебейин, кемтер жаш өлүп калган кезде ушул ийгиликке жетиш бул чоң нерсе. Өмүрүң узун болсун, балдарың бактылуу болсун, Кудайым жакшылык берсин. Урматтуу туугандар, урматтуу кыргызстандыктар, спорт чөйрөсүнө абдан эмгек сиңген Турганбаев Мелистен. Мен ойлоп атам, эми бул баягы көп жылдан берки эмгектенип келгендин үзүрү деп ойлойм да. Анан буга чейин эки жолу жана коло медаль болгон, эми быйыл уже алтын алыш керек болчу, ошол максатка жеттик бүгүнкү күндө. Эми даярдык жакшы болду, күрөшкөн балбандар дагы аябай күчтүү балбандар болду. Биринчи кругта ушул Иран балбаны менен күрөштүм, ал дагы ошол дүйнө чемпиону болчу былтыр. Экинчи круг Украинанын балбаны, ал ушул күмүш медалдын ээси болчу дүйнөлүк чемпионатта, ал менен дагы. Андан кийин казактын баягы выход финалга чыгышта ошол казак балбаны менен күрөшүп, аны дагы таза уттук. Финалдык беттешүүдө американецти, эми өзүңүздөр баарыңыздар көрдүңүздөр, аны да таза жеңиш менен жеңдик. Эми мен ойлоп атам, биз бул менен ушул өсүп келаткан жаш биздин спортсмендерибизге мындай дух берели деп, пример көргөзөлү деп. Бирок спорт менен кары жаш дебей баары машыгыш керек деп ойлойм. Эмгек болсо эле үзүрү болот деп ойлойм.